Баарын башынан жасаш керек. Ал түмү боюнча иштеши керек. Алдын ала. Дегеним, мен эмне кылганын каалаганымды менден алдын билиши керек. Кое турса, сиз командалык сап жөнүндө айтып атасызбы? Мен бүт жөнүндө айтып жатам. Биздин элес. Лиза. Хей, бул технология келечекти ээлейт. Дегеним, ал келе жаткан 10 жылдын ичинде акыркы 3 жылды ээлеген Apple 2дей болот. Силерге ошону азыр айта аламын. Билесиңерби, эмнеге Apple'ды алышат? Эмнеге алар Apple'ды алышат, башкаларды эмес? Анткени ал алдыңкы, ал коомдук мартаба. Жок, ал андан да маанилүү, ал коомдук валюта. Биз деңгээлди көтөрдүк. Эми аны сактаганын кааласак, биз тобокел кылышыбыз керек. Улуу чыгармачылар Дилан, Пикассо, Ньютон, алар баарын тобокел кылышкан. Эгерде биз да улуу болгонду кааласак, анда тобокел кылышыбыз керек. Сиз панель башкаруу боюнча айтып атасызбы? Жок, баарын. Бардык майда нерселерден башталат. Ар бир панель өзгөртүүдөн 20дан ашык функциялар байланышкан. Анын ар бирин кылып чыгыш үчүн бир жума убакыт кетет бизде. Биз кылып жаткан нерсени IBM да кылып жатат. Мен башка бирөөнү тургандан көрө биздин элести ишке ашырам. Биз майда нерселерди ошондой жасашыбыз керек, алар унутулгус болушсун. Оңоюнан баштайлы. Мисалы, мыналар. Эмне болот, эгерде бул панелдерден Менюсу бирөөсүн ачылат, тандасам? анан параметрлери жана кагаздын бетин оңдоо. Макул, туура. Эми кайсы панелине басышым керек шрифттерди тандаганы үчүн? Лизанын тексттик редакторунда канча өзгөчө шрифттер болот? Мен эми сизге кирип, ошол жөнүндө ойлонуштурайлы деп жаткам. Мен буну айлар бою сурап жатам. Биз башында элде жок функцияларын бүтүрүп алсакчы. Кечирип коюңуз, бирок биз негизгисин бүтүрүш керекпиз да, туурабы? Мен үчүн баары негизги. Эгерде биз элесибизди, Лизаны ишке ашыргыбыз келсе, биз убактыбызды бөлүп, аны кынтыксыз кылабыз. Ооба, бирок бизде бүтүргөнгө убакыт берилген. Кечириңиз, бирок татынакай шрифттер үчүн бизге убакыт кошуп коюшпайт, туурабы, Билл? Эгерде сенде жигериң болбосо жана биздин компанияга ишиң жок болсо, Жок, мен жөн эле түшүнбөй калдым. Жогол. Кандай? Буюмдарыңды алып жогол, кеткин. Мени жумуштан чыгарып салайын деп атасызбы? Жок, мен сени эч ак эле чыгардым. Эмне дагы турасың бул жерде? Стив ал алып баруучу программист болчу. Бул алып баруучу программистиңе биз алып барган жумуш баары бир. Ооба, билем, мындай нерселер айтпай эле коюш керекмин мен. Оозуңду жапсаң анда, Билл.